Кумар Бобоев Нарын областынын тургуну. Ал гайморит оорусуна чалдыгып 29 декабрь күнү ооруканага келип түшкөн. Бул адамдын айтымына караганда, ал кадимкидей эле күн өткөзүп жүргөн, бирок кийинки учурда тамакка табити тартпай. Температурасы көтөрүлүп, акыры шашылыш түрдө ооруканага алынып келинген. Гайморит күчөп кеткендиктен операция жасалып, азыр дарыланууда. Биринчи эле температура болдум, как раз жумуштан чыгып эле. Анан эле баягы эле грипп болгондо үйдө эле жата бересиз дем, кыргыздар билесиңер да. Өзү самолечение кылды, уже кеч болуп кетип бир да. Уже деген көз деген тээп ичинен ириңдер, ириң кан. Ошого жетип калыптырмын да. Жетип болбогондо скорый менен через скорый келдим да жака. Вызов болуп. Келдим, ошо келгенде эле сразу эле врачтар көрүп эле сразу эле операция кылышты. Гайморитке чалдыккандардын саны өлкөбүздө өтө арбын. Бул оору жаш балдардан тартып чоңдорго чейин кеңири таралган. Улуттук госпиталдын кулак, мурун, тамак оорулары бөлүмүнүн берген маалыматына таянсак, орточо эсеп менен бир жылда 210-220 адам стационардык дарылоодон өтсө, күнүнө 4-5 адам кайрылат. Гайморит оорусунун пайда болушу тууралуу айтып өтсөк, адамдын жогорку дем алуу жолдору, мурундун чил кабыкчасын жана мурун жанындагы көңүлөйлөрдү тазалап туруучу бул жерди иштеп чыгарып турат. Суукка урунганда мурун чил кабыгы көп, кан тамырлар ичкерет. Бул жер болсо кан тамырлар ичкерген жерден нары өтпөй калат да мурундун жанындагы көңүлөйлөргө топтолот. Топтолгон массада микробтор көбөйөт да мурундун бүтүшүн, башкача айтканда гайморит оорусун алып келет. Гаймориттин эң биринчи эле белгиси бул анын баш ооруйт. Температура болот, мурду бүтөт, мурдунан жанагы бир суу агылышы мүмкүн, ириң агылышы мүмкүн, бир неприятный запахтар келип башташат. Ушундай биринчи белгилери пайда болуп баштайт. Муну ал кезде албетте эң биринчи врачтарга кайрылыш керек. Гайморитин түрлөрү бар. Острый жана курч өнөкөт болуп кеткени бар, хронический, ошондой түрлөрү болот. Анын ичинен хронический бир топ түрлөрү болот. Гнойный, гнойно-полипозный, кистозный болуп бир топко бөлүнүп кетет. Муну ошого карап оорулуу киши дарыланышы керек. Бул ооруну алдын алуу өтө жөнөкөй, болгону ар бир адам башын, бутун жылуу алып жүрүүсү абзел. Мурду бүткөндө бул керектүү мурунга куюла турган тамчылар болот, носовой, ошолорду колдонсо болот. Но негизи суук урунбай, грипптен качып, өзүн жакшы алып жүрсө, туура тамактанса, туура жүрсө, жылуу бут кийим жылуу, баш кийим жылуу, негизи ушундай жүрсө, көбүнчө ага жолукпай калса болушу мүмкүн. Кайрылбай жүрө берсе өзү өтүп кетет деген туура эмес болуп калат. Осложнение берип коюшу мүмкүн. Осложнение бергенде биздин ошол именно ошо гайморитин осложнение өтө опурталдуу, көзгө берилет. Флегмон орбиты, флебит орбиты пайда болот. Ал көздү сокурлукка да алып келет болушу мүмкүн. Даже адан өтүшүп кетсе мээге чабат. Внутри черепный осложнение болот, мээге абсцесс болот, менингит болот. Гаймориттин келип чыгышына үстүңкү акыркы 4 азуу тиштин тамырынын ооруганы да себепчи болот. Анткени мурун көңдөйлөрү азуу тиштердин түбүнө жакын жайгашкандыктан тиштердин түбү ооруга чалдыкканда микробтор көңдөйлөргө өтүп кетет да гаймориттик сезгенүүнү жаратат. Андыктан азуу тиштерди жылууда стоматологдордун абайлоосу зарыл. Дагы кошумчалай кетчү жагдай, мурундан ириң чыгып жаткан кезде ысык басууга болбойт. Баарынан да элдик медицинаны колдонуудан мурда врачка кайрылганыңыз дурус. Бул оорунун кесепети адамдын сокур болуп калуусуна чейин алып барары өтө коркунучтуу. Ал эми жогоруда берилген кеңештер сизге өз пайдасын берет деген ойдобуз. Биринчи байлык ден соолук дегендей, биринчи ирет ден соолугубузга жакшы кам көрөлү.